Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге западный тарапта жайгашкан, шаарга караган Кызыл Байрак айылынан сатыла турган ушул жаңы бүткөн төрт бөлмөлүү үй жөнүндө маалымат берген атайын келип калдым. Жаңы үй, биринчи хозяин боласыздар. Узун турасы 10,5га 10,5, кирпич менен тургузулган, даяр. Келесиздер, жашайсыздар. Мына караңыздарчы, кирпич, туугандар, качествосуна жооп берет, өтө мыкты деңгээлде салынган, фундаменттери да бийик болуп турат. Жери 6 соток, документтери баары бар, ипотека жолу менен да алсаңыздар болот. Анан кимиңиздердин мына западный тарапта квартираңыздар болсо, алмашуу жолдору дагы бар экен. Эми жүрүңүздөр, келүү жолун түшүндүрөйүн. Мен турган жер западный тараптагы Кызыл Байрак айылынын кире беришинде турам. Западныйдагы Ишкабанга келесиздер, Ишкабандан өтсөңүздөр, Кызыл Байрак айылы башталат. Мына жазуусу бар, жазуудан эле сиздер солго буруласыздар. 100 метр жүрсөңүздөр, канал, каналдан өтсөңүздөр, Жаңы конуш. Жаңы конушта мектеп дагы түшүп аткан кез азыркы учурда. Чыгып барыңыздар, эми үйдү көргөзөйүн. Достор, мына үйгө келип калдым. Панорамный, сонун жерде жайгашыптыр. Үйлөр өтө көп, Сулайман тоо дагы көрүнүп турат. Мына үйлөрдү караңыздар, в общем, сонун жер экен. Тоого чейин дагы бир үч төрт участок бар. Сатылуучу үй ушул, жери 6 соток. Азыр түшүндүрүп берейин. Мына жер көчө, до конца чыкканча. Көчө тарабы 20 метр, 6 соток болгондо, и ичкериге 30 метр, 20га 30 жеричи. 10,5га 10,5, төрт бөлмө, кирпич. Мына качествосуна вообще жооп берем, сонун салынган дейт. Ээси дагы намаз окуган, туура жолдо жүргөн жакшы акелерибиздин бири. Келип сүйлөшүп, маалымат алып кетсеңиздер дагы болот. Сырт тарапта кудугу бар. Коммуникация боюнча айта турган болсок, свет бар, туугандар. Эми свет баардык жерде эле бар. Кудук бар. Үйдү дагы атайын бир бурчка салган, местаны уттурбаш үчүнчү. Азыр кандай кылайлы эми? Ушул чоң сонун үйдүн ичине кирип, ичин көргөзөйүн. Ичи кызык да азыр. А жери уже түшүнүктүү эле. Мына бул жака 20 метр и ичкериге 30 метр. Достор, үйдүн ичине дагы кирип келем азыр. Мына жери терраса, ушул жерчи тосуп аласыздар. Кийин лестница куюлган, ок өтпөгөн бронированный эшиктер коюлган. Так, бул коридор. Дубалдары шпаклевка тартылган, обой эле калды. Обой чаптайсыздар же болбосо краска чачасыздар, эми ал жагы каалагандай кыласыздар. Бул биринчи комната болуп атат, кухня, туугандар. Потолокторун көрүп атасыздар, натяжной. Печкасы бар, от пот жаап, үй пүй жылытып, кудай буюрса, жашоону уланта бересиздер маза кылып. И бул жака өтүп келсек, дагы бир комната экен. Бул жакта ошо жанагындай духовкасы бар. Бул спальный. Спальный жылуу болуш керек, билесиздер жакшы. Үйдүн узун турасы 10,5га 10,5. Узун турасын канча, узун турасын айтпадың го дей берет. Так, бул жак дагы бир комната. Полу ламинат, туугандар. Комнаталары чоң, мындай азыркы замандын талабына ылайык келген үйлөрдүн бири. Караңыздар, санузели. Анан, достор, мына санузелин көрдүңүздөр, кафелдерди алып келип койгон жакшынакайларынча. Уже санузелге анчалык эле расход кетпейт, кафели уже даяр. Азыр кафель эң кымбат, бул кафель да. Билбегендер бар, ошолорго айтып коюп атам. Мына, туугандар, и бул жакта свет жанбай калыптыр го. Мына, туугандар, көрдүңүздөрбү? Мындай светти өчүрүп деле тартып койсоң болот, бирок мындай алган акчаңы актап, мындай чын дилден ишти кылыш керек да, чын дилден берилип. И ошондо алган акчаңын берекеси дагы болот и мындай чоң чоң ийгиликтерге жетесиң. Мына көрдүңүздөр. Достор, колдон келишинче үй жөнүндө маалыматты бердим. Өзүңүздөр дагы көрдүңүздөр, түшүндүңүздөр. Кызыл китеп бар, ипотека жолу менен алсаңыздар болот. Квартирага дагы алмашуу жолдору бар. Желательно мына западный тарапта болсо жакшы болмок дейт ээси. Могул жакта кудук, бул жакта сөрү, жери дагы тегиз. А мына как раз машина кире турган мындай. Уклон кылып койгон, баардыгы пландаштырылган, жери тегиз, закон түрүндө өткөрүп берет. Ал жагынан кыжылат болбоңуздар. Мына жакта мына менмин деген байлар деле келип, хайтек үйлөр салып жашап атат, туугандар. Мына бир айланып көргөзүп коеюнчу, панорама өзүнчө эле. Нары жакта мектеп курулуп атат, туугандар, жанында садик түшөт, вообще өнүгүп атат да, кыскасы. О, Сулайман тоо дагы көрүнүп турат, шаарга карайт бул жер. Эмне, Западныйга 5 мүнөттө жетип каласыздар. Баасы канча дей турган болсоңуздар, 67 000 долларга бааланды. Анан жакшы кеми бар, ошо алган адам болсо, келсе, мындай жакшы түшүрүп берем деп атат.